Туугандар, ассалому алейкум, амансыздарбы, биздин Кыргызбай Ютуб каналынын катталуучулары, урматтуу Москва жергесинен көрүп жаткан бир туугандарым, амансыздарбы? Мен сиздерге бүгүн мына ушул электро великтер боюнча толугураак маалымат берүүгө аракет кыламын. Эрнис агам сайттагы турган баасынан дагы төмөнүрөөк берем, кел, жарнама тартып бер дегенинен мына жолугуп турабыз. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам, кош Иштериңиз жакшыбы? Рахмат, кудайга. Иштеп атасызбы? Иштеп атабыз. Бул кандай электровелик, канча күчкө ээ, канча батарейкасы менен бересиз, кандай болот, ошолор боюнча бир полноценный, бир түшүнүктүү бир видео кылалык анда. Ассалам алейкум. Биринчиден, электровелосипеддер Куго Крин деген компанияныкы, өтө популярный, 8 жылдан бери Россияда. Өз жөнүндө орусча айтканда, очень хорошо рекомендовал. Документ боюнча 240 мощность мотора. Теперь иш бербейби, ошону айтың. Жок. Мени курьер болуп иштеп атканда 260 экен деп көтөрүп кеткен эвакуатор менен. Бул жерден көрсөңүз, жазылып турат 240. Жазылган. А бирок по факту 500. Негизи 500. 500. Учат экен, үчүнчү скоростько коюп урган болсоң, 63кө чейин чыгат экен. Матиске караганда, о, Матиске караганда дворлорду шу шу өтүп эле акчаны кыркса болот. Мен 17 ролик велик менен, 17 велик менен мындан 2-3 жыл алдын 4000ге чейин табат элем, центрде иштейт элем. Азыр эми моно менен жыргап жакшы эле акча тапканга мүмкүнчүлүктөр бар. Поворотниктер бар экен, сигналдар бар экен, блютустар бар экен, туугандар, фары бар экен, стоп бар экен, мына тормоздар бар экен демекчи, баардыгы бар экен. Айта бериң. Комплектте алдыңкы корзинасы, арканкы курьерлерге эң керектүү болгон корзинкасы кетет. Отургуч арканкы, эки адам отуруп кетсе болот, 150 килограммга чейин адам көтөрөт. Блютуз бар. Блютуз бар. Блютуз коюп музыка уксаңыздар болот. Коюп көргөзүп коеюн бир жолу. Тормоздары гидравлика экен, туугандар. Гидравлика аябай жакшы, дискалары да аябай сонун экен. Мындай мотоциклге окшош эле экен да көрүнүштөрү жанагыларычы. Салмагы 63 килограмм дедиңизби? Ооба, коробкадагысы 63 килограмм, а бирок по факту мына 50 килограмм чыгат. Канча деп атасыз да аны? Сайтта 64 900 турат. Кудум ушул эле? Кутту Ушул ушул. эле? Куга Кирин Россия деп жазсаңыздар, 64 900 көргөзөт. Мурун бизде эле 57, 58, 55 ар кандай сатчубуз да. Өзүнүн кыргыздарга мен 55 миңден сатчумун. Мени көрүп турган инилерим билсе керек. Азыр 50 миңден берип атабыз. Баарына жетет, көп Кыргызстанга дагы жөнөтөбүз. Кааласа, Россиянын баардык аймактарына жөнөтөбүз. Бүгүн эле Красноярскке эки штук жөнөттүм. Эртең менен. Бүт курьерде иштегендер алып атат. Кээ бирки өзүнүн эле мына орустарга дачаларына жеткирип келип атам. Зор Олар экен жакшы да. көрүп алып атат. Зор экен да мындай. Бир жыл гарантиясы бар. Бир жылдын ичинде бирдемке бузулган болсо, бекер оңдоп беребиз. Обслуживание. Заряд түгөп калса, жанагы педалын коюп уруп кете берет экенсиң. Точкага жетип барасың мындай айтканда. Оригинал зарядниги бар, күзгүлөрү бар, педали бар. Набордо. Сигнализациясы бар. Сигнализациясы. Музыка бир коюп бериң, кичине эле, бир 3-4 секунд эле. Элдер жанагы кылсын. 5 күндүк өмүрүмдөгү О! Бейишим менин Кыргызстан. Кыргызстан, жаша, Кыргызстан, туугандар. Аябай жакшы экен. Музыканы жаңыртып коюу жок. Акырын эле уксак. Бул рекламасы. Жакшы жөн болот. эле. Бул жөн эле реклама. Центрде жана болуп жүрөлүк, там тиктоктордо хит болуп. Анан, Иса таксыр, менин бир эмем бар. Кандай? Хафиздер, хафизалар, мисалы, хафизалар болсо, агасы курьерде иштеп аткан болсо, келсин, мен өз баасында берем. А хафиздер Алла да ыраазы болсо, келсин, мен өз баасында берем. Мисалы, аталар иштеп аткан болсо, кыздары, балдары деле хафиз болгон болсо, келсин, ошол Аллахтын динин үйрөнүп аткан үчүн мен өз баасында берем. Мисалы, Аллах Таала деле мага бир жакшы мүмкүнчүлүктөр Алла берип атат. Мен дагы ушундай кылууну чечтим. Алла ыраазы болсун. Тапкан тутканыңызда береке берсин мына. Жакшы, жакшы, жакшы нерсени айттыңыз, э. Уялбай, тартынбай келе берсин, эч уяты жок. Аябай жакшы экен. Ооба. Могу сиденьялары дагы жумшак, билесиздер, аябай ыңгайлуу. Анан аркасында дагы, аркага бирөө жарымды отургузам десе, жанагы жумшак нерсеси бар кана. Отургучу бар. Отургучтары бар. Ошону коюп туруп, эки адам кенен кетсе болот. 150 килограммдык жүктү кенен жанагы кылат. 63кө чейин чыгат экен деп айттык. Блютуздөрү, заряды канча калганы полный ызы чуусу көрүнүп турат экен. Фарды жагасыздар, ишти кыласыздар. Гидравличный бардыгы дагы кандай өзгөчөлүктөр бар? Колхозниктен кандай айырмачылыктары бар эми? Колхозник эл арасында популярдуу болуп, учурда варить этип дагы минип жүрөбүз го ортосунан. Ушунчалык жакшыбы? Ушунчалык жакшы. Биздин неге эң жакшы жагы, биз гарантия боюнча бекер обслуживание кылып берип атпайбыз бирдемке бузулса. Запчасть бизде дайым бар. Себеби айтып атпаймынбы, 8 жылдан бери бул өзүнүн атына иштейт бул фирмачы. Эптеп эле сатсам, акчаны алсам эмес. Ошол. Дагы башка кандай нерселер бар сизде? Мындан башка? Будан башка жолдо келе атат, жана кышында колду тоңдурбай турган перчатка деп коет. Салып аласыз да? Каскалар келе атат, штраф алып. Каскасын мен кошуп саттым бирокчу. 1-2 сом жанагы. Эми жакында келип калат. Кандай суроолоруңуз болсо, WhatsAppка телефон чалып эмете бериңиздер, мен баарына жооп бергенге даярмын. Аябай жакшы. Метро Беляевадан канча мүнөттүк жөө жол муну? Сүмбүл жана банянын алдында экен, туугандар. Мен сиздерге Сүмбүлдү аябай көп жолу тартып көргөзгөмүн. Ошонун ичинде сатылат экен. Канчадан канчага чейин ушул жерде болосуз? Күндүзгү 12ден түнкү 12ге чейин Сүмбүлдүн банясы ачык. Ушул жерде атайын койдук. Баняга түшкөнчө келип, электровелосипед алып кете бериңиздер. Чай Биз дайым ошо ичкенче, чай ичкенче, жыргап, эс жыргап, алып. Массажы бар. Метродон ашып келсе, бир 7-8 мүнөттүк жол, тез эле келет. Тез эле келет. Мен өзүм машинада жүргөн үчүн кайсы выкта экенин билбейт экенмин, бирок телефон чалсаңыздар, айтып берем. Туугандар, анда сиздерге Сүмбүлдүдан кыскача чагылдыра кетейин. Аябай көп жолу тартып көргөзгөнбүз. Келип тартпай кетүү бул мүмкүн эмес. Ишиңизге ийгилик. Рахмат. Номериңизди жазып Келип койдук. ушунча кызмат көргөнүңүздөргө. Рахмат сизге дагы. Кыргыз элим, силерге да рахмат. Чала бериңиздер, кандай суроолоруңузга жооп берген атабыз. Анан бизде электро самокаттар дагы бар. Куго, Криндин бүт түрү. Кандай ал? Канча сомдон канча сомго чейин самокаттар бар сизде? 10 миңден 170 миңге чейинки. Могу детский жаш балдардан Детский алып жаш берсе боло балдар. береби? Барбы Болот, ошондойлор? Болот. Анча эле күчтүү эмес, жүрсө болот Бар, дегендей. бар. Аял кишилерибизге да бар. Метродон үйгө чейин көп учурда бир 10 мүнөт, 15 мүнөт пешком жүргөндөн көрө ошондон алып алганыңыздар жакшы. Жумушка барып заряд сайып болсун, чыгып выз этип, выз этип нары бериге. Аябай жакшы. Мына электро великке кызыгам дегендер накталай берет экен, туугандар, коюп берүү жолу. Рассрочка, андай мындай кредит жок. Жок экен. Жакшы экен, мага жакты. Пышык темирден экен. Амортизаторлору бар экен, амортизаторлору. Көчөдө калса тээп кеткен эми бар экен. Эмнесин айтайын, баардык шарттары, баардык жанагысы бар экен, ыңгайлуу экен. Куго, Крин деп берки башка монстрлар жүрбөйбү, колхозниктер. Аналог, копия. Ушул копия кылып чыгарышкан. Себеби бул популярный бренд да. Мисалы, как iPhone сыяктуу, бул как Mercedes, BMW сыяктуу да. Азамат агабыз мынакей, ассалам алейкум. Иштериңиз жакшыбы? Жакшы, Сизби? рахмат. Иштеп атасызбы? Өзүңүз. Бизди аябай көп мекендештер көрүп турат. 2 күндүн биринде Сүмбүлдүн адресини, каяка басам, эмне кылам деп сурап билгендер аябай көп негизи чалгандарчы. Ошолорго дагы кененирээк маалымат болсун. Иштөө убактыңыздар боюнча дагы бир жолу канчадан болуп атат, кирүү акылары, көптөгөн өзгөчөлүктөр кошуп коюпсуздар. Ошолор боюнча бир мүнөттүк бир видео тартып койсок. Ооба, кош келипсиздер. Салам алейкум, урматтуу туугандар, мекендештер. Биз күндүзгү 12ден түнкү 12ге чейин иштейбиз. График работабыз күндө, без выходной. Анан кошумча акцияларды жарыялап кетсек, акциябыз болсо, ушул бүгүнкү күндөн баштап, буюрса, сентябрдын 1ине чейин жаңкыл өз мурдатан эле колдонуп келе жаткан акциябыз 5, 4 плюс 1, ушул 5 болуп калат. Ушу беш киши келсеңиздер, бирөөңүздөр бекер кирип каласыздар. Бекер киресиздер. Бекер кирип каласыздар. Кирүү акысы канча негизи? Кирүү акысы негизи киши башына 1000 рубльден. Ошондо беш киши келсе, 4000 рубль берип калышат. Аябай жакшы. Бул Сүмбүл банясында парлары бар, бассейндери бар, эс алып жатчу жерлери бар, ашканасы бар, мекендештер, өзүнчө VIP кабиналары бар. Эжекелер, аялдар өзүнчө бир жамаат болуп келсе, эч ким аралашпайт, алар башка жактан кирет. Ошондой мүмкүнчүлүктөрү бар. Агабыздын мен номерлерин коюп койдум. Метродон канча мүнөттүк жөө жол? Метродон 5 мүнөттүк десек болот, 5 мүнөттүк. Анан дагы бир айта кетчү нерсе, ортого кыстырма, бизде июльдан, то есть, кечиресиздер, жетинчи айдан, 7-айдын 11-числосунан 22-числосуна чейин суу болбойт экен, ысык суу. Ошо 10 күн биз жабык болобуз, ошону дагы жарыялап койсок. Келер алдынан чалып билип келгениңиздер жакшы экен. Анда ишиңиздерге ийгилик. Чалыңыздар, жазыңыздар. Сүмбүл банясынын номерин коюп койдум жана электровеликтердин видеосуна коюп койгон номерлерди. Ушул жерге келип, электровеликтерди тандап, жуунуп, эс алганча жыргап кетсеңиздер болот. Видео жакса, лайк басып, группа, контакттар менен бөлүшө кетиңиздер. Ишиңиздерге ийгилик! Кыргызбай Ютуб каналынын мекендештеринин ийгиликтерини, жардамга муктаж видеолорду дагы байма бай чагылдырып берүүгө аракет кылабыз. Ассаламу алейкум! Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черный дан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.